Саламатсыздарбы! Сиздер менен мен, Кайыма Толкунай, серебряный директор. Биз сиздер менен азыр Гуглдан кирип, жаңы форматта заказ кетиребиз. Мына, newfaberlic.comго киребиз, официальный сайтка. Так, бул жерде вход кылабыз. Вход кылганды ар бириңиздердин өзүңүздөрдүн логин, паролуңуздар болот. Так, азыр входду басайын. Так, мына жерге ар бириңиздердин паролуңуздар болот. Мен азыр мына жерде даяр, сохраненный бар өзүмүнкү, ошого кирем. «Вы успешно вошли» дейт. Эми караңыздар, ушул жерде эле «Заказать по артикулу» кылсаңыздар болот. Мына, «Заказать по артикулу» или жогору жакта мына 1 деп турат, ошол жерде корзинаны басып коесуздар. Так, мына жерде «Заказ по артикулу». Мен, например, артикулун терем. Так, айталы, мына жерде мен азыр 11806. Так, ушуну заказ кылмакчы элем. Триммер, добавить, переместить в корзину. Все, мен ушуну алам деп чечтим. Теперь «Товар доступен только онлайн» дейт. Бул жерде категориялар боюнча карап көрсөңүздөр болот. Мына, «Категория» деп турат, ушуну бассаңыздар, категориялар чыгат. Так, категория, мына, кайсыл керек? Мисалы, мага косметика керек. Косметикадан, так, мына, уход керек, уход керек за лицом. Так, скрабы. Так, мына жерде карап көрөйүн. Бир эле скраб бар экен. Бул жерде бирөө эле бар экен. Хорошо, купить кылайын. Все, теперь обратно, назад кылабыз, корзинага түшөбүз. Дагы бир жолу назад кылайын. Мына, үстүндө «Персональный акция» деп, бул подарканын сүрөтү жанында турат. Ошол жерде өзүңүздөргө подаркалар болсо, алсаңыздар болот. Дагы бир жолу кайталайм. Мына, «Заказ по артикулу» деген мына жердеги, бул жерге артикул терип же атын жазасыздар. «Товар доступный только онлайн» деген бул каталогдо жок товарлар. И «Персональный акция» бул биздин мына подаркаларыбыз. Мына, «Ваш бонус», «Каталоги», «Вип программа», «Товары по старой цене», кечиресиздер, «Специальное предложение», мына, «Фаберлик клуб». Так, «Товары по старой цене» бассам, бул жерде эмеки бар экен, 17-каталог. Купить кылайын, мага ушул каталог керек. Так, перейти в корзину. Так, бул жерде эми ылдыйга түшкөнү мына адрес. Адрестин жанында мындай карандаш турат. Ошо карандашты бассам, например, ушул адрестен бирөөсүн тандайм. Или же жаңы, «Новая точка доставки» кыласыздар, бул жаңы келгендер. Могул жерге шаар жазасыздар. Мисалы, муну өчүрөйүн дагы. Айталы, Москва деп коелу. Москва, Москва. Вот, «Москва, Россия» деп чыгат. И «Выбрать из списка» кылабыз. Мына жерде ылдыйда «Из списка» деген турат, и тандай бересиздер. Так, назад кыламын. Мага Кызыл Кыя керек. Кызыл Кыяда мына «Выберите списка» деп туруп, ылдыйда карасаңыздар, «Самовывоз», «На карте», «Из списка». Вот, «Из списка» дегенде даяр тизме чыгат. Мен бул жерден тандайм. Так, мына боп боз болуп турган «Недоступно» дегендер, булар блокированныйлар. Булар пока или товары кеч калган, или же лимит толуп калган пункт выдачи. Поэтому бул жерде ачык тандайбыз. Мына, Жакыпованы тандаймын. Сохранить и сделать по умолчанию. Дайыма ушул жака адрес бере турган кылып коюп коем, чтобы кайра кайра тере бербей. Болду. Мына, ылдыйда караңыздар, 1197 сом, баллы 7,94, 400 сом скидка, 26% менде. Продолжить. Дагы бир жолу мага мына подаркаларды чыгарып берди, көрдүңүздөрбү? Мына, вип программада подаркаларым бар, специальный предложениялар. Мага булар кереги жок. Продолжить кылам дагы. Вот бул жерде «Забрать весь заказ». Эгер бул жерде «Разделить на две части» или «Забрать весь заказ» дегенде, «Разделить на две части» кыласыздар. Себеби автозаказ менен кийим кийинирээк келет, а товарларыңызды ала бересиз берки, порошок порошокторду. Все, менин заказым кетти. Утвердить заказ. Мына, мен заказды утвердить кылдым. Оңой эле, терип терип ушинтип кошуп алсаңыздар болот. Эгер керек эмес болсо, удалить кыласыздар. Мына, ылдыйда эми караңыздар, бул жерде кайра көрүп чыгайын десеңиз, «Подробнее» бассаңыздар, баарын көрөсүздөр товарды, эмне заказ кылгандарыңызды, канча сом, кайсы жака бердиңиздер. 1500 миңдик заказым бар экен менде, бирок 1200 сом төлөйт экенмин. Теперь свернуть кылабыз дагы, мына жерде карандаш. Эгерде мен муну удалить кылам десем, мына корзинаны басам, удалить болот, отмена. Карандаш бассам, редактировать болот, продолжить кыламын. Азырынча болбойт, кийинчерээк кылыш керек. Или мына үстүндө дагы, оң жакта мына корзина менен дагы эме турат, карандаш. Так, уже мына көрдүңүздөрбү, ушундай болуп чыкты. Дагы мен бул жерде эмне кылсам болот? Удалить кылып, скрапты удалить кылышым мүмкүн мисалга да. Удалить этип, буну да удалить этип, башка нерсе кошуп, дагы кайрадан заказ этип кирип койсом болот. Вот ошол, бул сиздердин өзүңүздөрдүн решенияңыздар, кантип заказ кетиресиздер. Ушуну менен сабагым аякталды. Баарыңыздарга ийгиликтүү күн каалаймын.